Линиясы 20-20дан дейт, төө куйрук линиядан дейт. Акчасы 300 000 кеми бар. Боюнун биектиги 1,58 сантиметр, жашы бышты экен. Мунун атасы тиги турган чоң көк ат Казакстанга чоң акчага сатылып кеткен дейт. Ушул аттарды мен сиздерге бүгүн Жалал Абад жергесинен, Сузак району, Благовещенка деген айылдын ылдыйраак жагынан тартып атам, Көк Арт сайдын жээгинен. Кимге жакса, чалып байланышасыздар. Мындан кийин дагы бир күрөң бышты чыгат. Ата ээсинин берген маалыматтарын сиздерге мен түз жеткирип атам. Анда эмесе сиздер жаккан болсо, чалып байланышып, барып көрүп, соодалашсаңыздар болот экен. Кийинки өспүрүмүбүз тууралуу баштайлы. Бул дагы жашы боюнча бышты дейт. Бели тубаса ушундай бүкүрү, өтө калың жылкы, коро дейт, жеп ичкен аябай. Бою 1,50 чыгат. Акчасы 170 000 кеми бар. Өтө курч, өтө күлүк жылкы, кароого өтө жоош дейт, бирок каминги дейт, дагы үйүргөтүш керек. Теги кара сууда ушундай бүкүрү була өкүздүү аттын баласы деп алгам, күзгү кулун кеч туулган экен деген маалыматтар менен келди. Анда эмесе кимге жакса, чалып байланыша бересиздер. Буту, колу, ден соолугу баары жакшы дейт, жеп ичкени жакшы. Калган маалыматтарды корого келип, тайдын жанынан көрүп, анан соодалашсак, дагы жакшылап түшүп берем дейт.